Анда эмне Курсай макул болот? Жигиспей эле койбойсуңар. Азыр деле кечеме. Аксынын Кызыл Бейит, Разансай жана Күрпсай айылдарынын 50дөй тургуну нааразычылык билдирип чыгышты. Алар 3 айылдын 200дөй жашоочусу мал баккан жайыт алтын казууга берилип кеткенин айтышууда. Алардын бири Өмүрбек Артыкбаев буларга токтолду. Biz именно мен чыккан жайлоого база курулат деп атат да, именно мен отурган журт деп коебуз, биз өз журт тапшырып. Ошо журтка база курулат деп атат. Ал база курулгандан кийин ал жака чыга албайсыңар деп атат. Булар 40 гектар жерди казабыз дешет. 40 гектар жерди казганда анын ограничениясы бар да, ал 40 гектардан узак жерге, ал жерге ар кандай жардыруулар болушу мүмкүн болот. Биз билбейбиз, алынча азыр ар кимибиз эле жакшы жакты ойлошуп атат, бул чоңдордун бардыгы элечи. Андан кийин ошол жерде 40 гектар жерди казабыз дегенден кийин ал жака мал киргизбейбиз дешип атат. Мал киргизбегенде биз кайсы жакка чыгабыз десек, бизде коңшу айыл бар, Кызыл Бейит. Биз өз кургокту Кызыл Бейит болуп эки. Кызыл Бейиттин жайлоосуна чыга бересиңер деген боло сунуштарды айтышып атат да булар. Ал Кызыл Бейиттин ал жактын малы дагы өзүнө жетишерлүү да. Аталган айылдардын жашоочуларында эгин айдоого үлүш жер болбогондуктан негизги киреше булагы мал чарбачылыгы. Ал эми мал бакчуу жалгыз жайытта алтын изилдөөгө берилип кеткен. Бул алгачкы жолку изилдөө эмес экенин айткан Сагын Жуманазаров буга чейинки инвесторлордун жоругун эске салды. Элдин талабы буну иштетпеш керек болот. Өзү кичинекей эле жайлоо. Ошол жайлоону бускан жатат. Бир жак тарабын бузуп салган. Айырга азыр мал деле жүрбөйт. Мындай ачыгын айткандачы, бир жагын бузуп салган, экинчи тарабы калган, эми ошол экинчи тарабын дагы бузабыз деген туруда. Ошол маселе болот. Эл иштетпегенге каршы болуп атыр. Бул 4-же же 5-чи инвестор жерди казып кетип атат. Жерди казып. Азыркы маселе деле ошол да. Элдин көңүлү калган бул нерседенчи. Алим Акжол айыл аймагынын башчысы буга чейин эл менен атайын жыйындарды өткөрүп, анда 60тан ашык адамдын макулдугу берилгенин билдирди. Анткени менен жергиликтүүлөр аны төгүндөп жатышат. Карантин учурунда келип элдин астына деп элди чогултуп чогулуш кылышкан. Чогулушка 60тан ашык адам катышкан. Башынан айтып берет. Ал 61 адам катышкан. Ага бизге кол койдура баштады. Эмне себептен чогулушка катышкан элдин санын каттап коелу деп эле кол койдурушкан. Андан кийин ал токтом болуп, эмне дейт, ишке жарап кетиптир да. Биз макулдук деп ушундай токтомго кол койгоңуздар деп азыр бизге ушундай мажбурлоп атат. Жогоруда алтын изилдөөгө деп берилип кеткен 40 гектар жайыттын 38 гектары Аксы Токой чарбасына карайт. Калган 2 гектары Токтогул районуна тиешелүү. Бул аймактан алтын изилдөөгө 2019-жылы киришкен кыргызстандык Ariol Gold компаниясы 15 жыл мурда лицензия алган. Компания Токойдогу кызыл китепке кирген 44 дана арча менен башка өсүмдүктөр үчүн кенемде катары мамлекеттин эсебине 3 миллион сомдон ашык каражат төлөгөн. 10 гектары 11 километр жолго, 30 километр разработкага. 30 гектары. Ошол Токой чарба. Биз ушерттин баарын эсептеп 3 миллион бир бала сумма биз мамлекетке төккөнбүз. Ушерт төлөп берген. Ошентип нааразы болгон эл менен жергиликтүү бийлик өкүлдөрү Токой чарбанын адистери жолугуп бир пикирге келе алган жок. Алар алдыда Ariol Gold компаниясынын өкүлдөрү жергиликтүү эл жана тийиштүү кызматтар менен биргеликте кайрадан жолугушуу болоорун макулдашпана тарап кетишти. Белгилей кетсек, ушул кезге чейин Жалал Абад облусунун аймагында алтын кенин казууга 65, изилдөө иштерин жүргүзүүгө 159 лицензия берилген. Учурда облус аймагында алтын казган 6 компания иштеп жатат. Кабылбек Көчкөнбай уулу, Тынчбек Дуалдаев, Жалал Абад облусу.